Анда эмесе, балдар, Эсенгул Ибраевдин дагы бир поэмасы «Ойлон, кыргыз». Анда эмесе, көңүл коюп тыңдайбыз. Кылымдарды кырчып келген, кылыч болуп курчуп келген, бирде албуут дайра болуп, бирде үптөй тынчып келген, зомбулуктан кутулам деп согончогун жыртып келген, соо келе албай сылтып келген, боорум кыргыз, боорум кыргыз. Төбө чачын жулган кыргыз, төрт аяктап турган кыргыз, төрөлөрү элин тоноп, төбөсүнөн урган кыргыз, төрт бөлүнүп турган кыргыз, курган кыргыз, курган кыргыз. Адебиңди сакта, кыргыз, абийириңди сатпа, кыргыз. Жаштарыңа ыйман кетип, жан дүйнөсү ачка, кыргыз. Жаман жолго баспа, кыргыз. Билер маны бээде десе, беркилери төө деп турган, күлтүңдөгөн залимдери момундарын жөөлөп турган, кара жемсөө жегичтери казынадан өөнөп турган, аксымдары чектен чыгып, акыйкатты көөлөп турган, алда кандай күн болот деп, арык уйдай мөөрөп турган, курган кыргыз, курган кыргыз. Жан айласын таба албаган, жардам күтүп карайлаган, эрме-чүлдө жүргөн жандай эки жагын алаңдаган, каш кабагы салаңдаган, эрендери элин бакпай, жанын багып жалаңдаган, курган кыргыз, курган кыргыз. Салтың гана саркаймактап уюп турган, канга сиңген наркың гана калк кадырлап тунуп турган, кандай заман башка түштү, алдуулары күлүп турган, алсыздары улуп турган, күчтүүлөрү күлтүлөңдөп, күчсүзүнөн жулуп турган, түштүк жагы түндүгүнө, сарбагышы бугусуна, саяктары кушчусуна кымыз сунбай, кылыч сунган, курган кыргыз, курган кыргыз. Калка жоосун ээрчий албай, канат күүлөп телчий албай, эгеменге түшүнө албай, эркиндигин күтүнө албай, орто жолго конуп турган, олку солку болуп турган, татаал кезде тагдырларын таразага коюп турган, өзгөлөргө ээрип турган, өзүн өзү жээрип турган, ыйкы тыйкы болуп турган, ыркка келбей тоңуп турган, атка минген акимин кой, үйдө жаткан телпек байы саясаттын терисинен бир кучкагын чоюп турган, кайран кыргыз, кайран кыргыз. Түндүк түштүк болуп алган, түркөйлөрү толуп алган, бири бугу саяк болгон, бири бирине таяк болгон, биригүүнү оозго албай, бөлүнүү деп талап койгон, жан тартканды агам деген, жарма сунса тагам деген, өзөгүндө курт болсо да өз айгырын салам деген, менин чүкөм консун деген, менин чыным толсун деген, өөгү түшүп турса дагы өз кочкорум болсун деген, менин ишим жүрсүн деген, менин оозум күлсүн деген, мейли кандек, мейли бульдог, менин итим үрсүн деген, чоңдору көп чочоңдогон, чогоол сөздөн бошонбогон, алай жакты анжыянга, макпал жакты маргалаңга кошолу деп тантыраган, тантырактын сөзүн укса, кагып койбой калтыраган, кайран кыргыз, кайран кыргыз. Бир камчынын сабы болуп, бир сабактын даны болуп, бир тамырдын каны болуп, бир дененин жаны болуп, бөлүнгөндү бөөрү жерин билип, кыргыз, ынтымакка бирик, кыргыз, ынтымакка бирик, кыргыз. Күнү жарык алды жактын, мансап бакпай малды баккын, манчыркабай данды баккын. Оозуң менен орогорбо, кетмениңди алып колго, кементайыңды салып жоңго, эртеңкиңдин камын ойло. Жетем десең, жерди тырма, жеңишиңе кесир кылба. Эмне жетсин жер чийгенге, саясатты бер билгенге. Бузукунун тилин алба, куйтуларга кулак салба. Эл башчысын ээрчип алып, эмгектебей телчип алып, тейтпегиңди теске салып, абыкеңди эпке салып, көбөшүңдү жоңго салып, көрөлбастыгыңды төргө салып, мансапкорго таяк болбой, тынай кушчу саяк болбой, уруу болбой, улут болуп, ынтымакка угут болуп, кыргыз болуп, кыргыз болуп, бешенеңде жылдыз конуп, нарк насилиң бийик кыргыз, акыбалыңды билип кыргыз, акылыңа кирип кыргыз, бир максатка бирик кыргыз, бирик кыргыз, бирик кыргыз. Мына, балдар, чыгарманын жалпы мааниси мына ушундай. Силер ушул ар бир ыр саптарынан жүрөгүңөрдүн түпкүрүнө жете турган маанини ала алдыңар деп ойлоймун. Анда эмесе, балдар, силерге тапшырма: мына ушул поэмадан дагы үзүндү жаттап, мага жөнөтөсүңөр. Ушуну менен кийинки сабактан кездешкенче аман болгула.